алейкум мекендештер. Бүгүнкү Жөнөкөй ТВнын кезектеги чыгарылышында Москвадагы Кыргызстанга кайдыгер карабаган, Москвада жашаган активисттер жана бүгүнкү талкуу боло турган сөз Кыргызстанда азыр катуу талкууда жүрүп жаткан мөңгүгө болгон өзүнүн ой пикирин айтабыз деп келген биздин коноктор. Биздин конокторду тааныштыра кетсек, Нургүл эжекебиз Москвада көп жылдан бери иштеп эмгектенет. Толкунбай байкебиз Москвада көп жылдан бери иштеп эмгектенип, ар бир ушундай чогулуштарда, уюмдарды жетектеген байкебиз. Кийинкиси Акбермет, биздин дагы ушундай активист кыздарыбыздын бири. Асабала байкебиз ар дайым ушундай жакшы нерселерди алып барып, өзүнүн оюн айтып, ар дайым бөлүшүп турган адамдардын бири. Кийинки карындашыбыз Жаңыл мырза, бул дагы жаш болсо дагы ошо өзүнүн оюн айтайын деп биздин бул көрсөтүүгө келгендердин. Эми биринчи сөздү кыздын кырк чачуулу деп Нургүл эжекебизден баштасак, Москвага келгениңизге канча болду жана кандай иштер менен алексиз? Анан Кыргызстанда азыркы болуп жаткан мөңгүгө аябай талкууланып жаткан өз пикириңизди кичине биз менен бөлүшө кетсеңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Саламатсыңбы, Азамат? Мен Камаралиева Нургүл, 2004 жылдан бери Москвадамын. Ошо эмгек мигрант болуп катары келип иштеп, бүгүнкү күндө Ала Тоо айымдар коомунда жаштар комитетинин жетекчиси болуп иштейм. Андан сырткары аптекада провизор. Ошо эмгектенип келебиз. Эми бүгүнкү күндө баягы эң биздин кыргыз элибизде, кыргыз жергебизде орчулдуу маселе болуп турган элдин көйгөйү бул мөңгү темасы болуп турат. Өзүңүздүн ошо мөңгүгө болгон оюңузду анан жанагы Кыргызстанда азыр ушу талкуу жүрүп жатат, ошо сатылат, сатылбайт деген. Ошого кандай көз карашыңыз бар ошондо? Эми мөңгүнү сатуу боюнча албетте биз каршыбыз. Ошол мөңгү бул биздин элдин байлыгы, кыргыз элибиздин жаратылышы, бул элдин байлыгы деп ойлойт элем. Колдон келишинче ушул өзүбүздүн байлыгыбызды сактап калсак, жалпы эл жөн карап турбастан, кайдыгер мамиле кылбастан ошону жогорку деңгээлде баарыбыз чогуу чыгып, чогуу ушу сактап калсак деген ойда негизи. Жакшы, оюңузга рахмат. Кийинки сөзүбүздү Толкунбай аке өзүңүздү элге тааныштырып, көрүүчүлөргө. Анан дагы эле айтып кетчү нерсе, ушу мөңгүгө сиз эмне үчүн каршысыз? Жана бөлөк жак айтып атат, ошо мөңгүнү казып астында бир байлык кен алган Кыргызстанга көбүрөөк пайда түшөбү деген, же бул ойго каршысызбы? Ошо боюнча толук айтып кетсеңиз. Ассаламу алейкум, жалпы мекендештер. Мен дагы ушул 2003 жылдан бери Москвадамын. Ар түрдүү жумуштарда иштедим. Акыркы мезгилде ошо айдоочулук, жеке ишкерлик менен өзүмдүн тилдигимди өткөзүп жатам да. Бул акыркы күндөрү айтылган мөңгү жөнүндө элдин бүйүрүн кызытып, жөн эле турган биздин байлыгыбызды, суу байлыгыбызды булар казып астынан бирөө пайда көрүш үчүн биздин мамлекеттин башчылары, мамлекеттин өкмөттө иштеген адамдар бирөө пайда көрүш үчүн ушулар өздөрү аракет кылып, Кыргызстандын бар байлыгын жок кылабыз деп атканга аябай мындай жинибиз келип атат да, мындай жеңил айтканда жинибиз келип атат да. Бул эми ойлоп көрсөңөр, алтынды бир жолу гана алып сатабыз. Бул суу болсо, бул суусуз эчтеке жок да, эгин дагы өспөйт, адамдар дагы жашай албайт дегенде, суусуз жашоо жок. Анан ушул нерсени жок кылабыз деп элге каршы ушундай нерсе үчүн бирөөлөр ушул аракет кылып, депутаттарды ынандырганга аракет кылып, элдерди алдап, эми түгөп калыптыр деп бир-эки эле мөңгүнүн атын айтып, Давыды Влысы деген мөңгүлөр түгөп атат экен деп. Бул деген сууга, бул мөңгүгө каршы эме чыккан болсо, уруксат берилген болсо казганга. Бул мен мисалы үчүн мен жашаган тоодо дагы, мен өскөн тоодо дагы ошол мөңгү бар, ошонун астында алтын бар. Бул деген баарын талкалап туруп, ошо болбогон бир жолу казыла турган алтын үчүн баардык Кыргызстанды талкалай турган мыйзамга чыгарган аракеттенишип атат да булар. Булдар жөн эле эл душманы деп эсептейм мен буларды.
мындай эме үчүн эмес. Бул өзүнүн бир тике байлык кичине мен ойлойм булар жөн эле буга далалаттан эме кылган жок, бай эле ошолордон акча алган, ошол үчүн чуркаган деп эсептейм да. Ошон үчүн булар элдин душманы деп көрдү. Рахмат оюңузга. Биз дагы ошол бул ойго толук кошулабыз. Кийинки кезектеги сөзүбүз Акбермет. Сиз дагы өзүңүздү тааныштырып, анан ошо мөңгүлөр боюнча оюңузду сиз өзүңүздүн атыңыздан эмне үчүн ушул мыйзамга, ошол мөңгүнү бузганга каршысыз? Мен Акбермет, Москвада 2010 жылдан беримин. Мен дагы Москвадагы бардык мекендештерим катары мен дагы бул мыйзамдын чыгышына каршымын биринчиден. Айта кетчү нерсе, атайын башка темаларда, башка бизге мамлекетибизге пайда келтире турган, деңгээлде чыгара турган мыйзамдар бизде толуп атканда, өзүбүздүн байлыгыбыз болгон, биз үчүн эң керектүү, бирок эч ким кол менен жасап койбогон, бул Кудай тарабынан берилип даяр турган нерсени байлыкты дагы казып жок кылып сатып, бул эң чоң чыккынчылыктын бири белгиси болот да. Мисалы мен бул жерде биз эч ким жыргагандан жүргөн жок. Алар ал жакта отуруп алып, жашоо оңой, же алар үчүн же бийликте отурган үчүн аларга билинбеши мүмкүн. Бирок Кыргызстандын ар бир ташы, ар бир агып аткан суусу биз үчүн ушунчалык, кандай десем, кымбат, биз үчүн жогорку байлык экен. Биз ушул жерде мигрант болуп жүргөндө билебиз. Себеби биз бул жерде билебиз таза суунун кадырын, кайсы убакта кандай ар бир нерсенин кадырын биз ушул жерге мекенден алыстаганда билебиз да. Мен мисалы бул үчүн, келечегим үчүн, мен келечектеги балдарым, Кыргыздын келечеги үчүн мен бул мөңгүнүн сатылышына, казылышына мен каршымын. Бул адам келечек муундун бизден башкалардан калган, кандай десем, байлыгы. Мисалы биз айтылганда дайыма ак мөңгүлүү мындай аска зоосу менен деп айтылат да, жөн эле мындай. Ал казылып кетсе, ал жок болсо, бул биз үчүн кандай десем, бир нерсенин мындай куну жоктой болуп эсептелинет да. Ошон үчүн бул нерсени, ушул мыйзамды колдоп, кубаттап, ушунун артында өзүнүн жеке кызыкчылыгын ойлогон биздин Кыргыздын адамдары бул чыккынчы эл душманы катары гана көрүлөт. Менин жеке оюм, Москвада кыргыз жаштардын атынан да, көпчүлүктүн атынан да айтып кетем, биз буга 100% каршыбыз. Рахмат, эң жакшы ойду айттыңыз. Кийинки кезектеги сөзүбүздү Асабала байкебизге берсек, ушул мөңгүгө каршылык болгон жоктан, анан ушу кичине бир научный жактан дагы бир ойлоруңуз болсо бөлүшө кетсеңиз. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Мен мындай бир сөзмен баштагым келип турат да. Ак мөңгүлүү аска зоолор таналар элибиздин жаны менен барабар дейт. Эгер бул мөңгүгө байланыштуу, мөңгүнү сатуу темасына байланыштуу мыйзам кабылынса, анда биз биринчи гимнди өзгөртүшүбүз керек. Себеби биздин мөңгүгө байланыштуу жазылган гимн. Экинчиден, суу коргогон короболор, суу сыйлаган зор болор деген улуу муундун акындары көчтүк айтып кеткен. Мөңгү бул суу бул өмүр. Биздин жашообуз келечегибиз. Жогоруда мекендештерим айткандай, бул мөңгү темасы каралган болсо, дүйнө жүзүндө биздин Кыргызстандын мөңгүлөрү 3-чү орунда турат экен. 58,7 километр жалпы аянты. 200 километр түзгөн, 180 километр түзгөн мөңгүлөрдөн кийинки орунда турат да. Ошондо дагы кайсы бир акча алуулардын камчысын чалат дейбизби, же болбосо кайсы бир жетекчиликтин көзүн карап дейбизби, мөңгүнү сатуу же болбосо жер алдындагы кен байлыктарды алуу максатында биз мөңгүлөрдү ташталганын чыгарып аткандарга баардык эле мекендештерим каршы деп койдум. Менин жеке оюмда акыркы 10 жылга, жок дегенде 5 жылга жер алдындагы кен байлыктарды казып алууга мораторий жарыялаш керек. Себеп кенттин баары ошол алтынды алуу, же болбосо башка кен байлыкты алуу максатында, же болбосо жөн эле биздин азыркы төбөлдөр дейбизби, же мыйзам чыгаруучулар дейбизби, чөнтөктөрүндө капчыктардын акчаны салуу, байоо максатында гана сатып деген пикирдемин да. Мөңгү бул элдин келечеги. Аны эч ким кол менен жасай алган эмес. Алла Таала тарабынан берилген чоң байлык десек болот. Акыркы маалыматтарга караганда бул күндүн ысышы менен деле 1 топ пайызга мөңгүнүн азайышы, ериши, жок болушу деле бул табигый бир катастрофаларга алып келет деген
тип эгер аны казып алуу ошону бөлүп сатуу болсо андан дагы чоң жер кыртыштардын өзгөрүшүнө чоң себепчи болот, тездетет деген пикирдемин да. Адам баласы ошол келүүчү кырсыктарды өздөрү тездетип жатышат. Анан дагы кайрылат элем, баарыбыз өзгөрүүнү өзүбүздөн баштасак, ниетти, максатты туура багытка койгон болсок, баары жакшы болот. Бул ниетти, багытты туура багытка коюу деген менимче, мен мындай деп айтмакмын, мөңгүнү сатууга каршы болгон, пайдагер карабаган жарандар жөн гана бийликте тууганым олтурат, же бул жерде балам олтурат, же башка олтурат, зыян тийип калбасын деген чындыкты бекке айтканыбызда гана баардык нерсе ачык болот деп ойлойм да. Мына Садыр Жапаровдун айткан, мындан бир топ жыл мурда айткан тынчсыздангандары азыр келип отурат. Ошол мөңгүнү сатып талкуулоо боюнча Давыдов, ВС мөңгүлөрүнү гана сатабыз деп, 20% гана сатабыз деп олтурушат. Буга чейинки талкуулангандарычы, же болбосо ошол алып аткан учурдагы талкуулануулар, ошол учурдагы кеткен кемчилик мүмкүнчүлүктөрдү эске алыштыбы, бул дагы чоң көйгөй. Дагы бир саясатчыбыздын айтканы, кези келип, 1 литр бензиндин баасынан дагы суунун баасы бир топ кымбатка турат дегени, бул акыркы салыштырмага караганда көрүп атабыз. Африка өлкөлөрүндө же башка Индия өлкөлөрүндө сууну ташыштырбай аябай чоң көйгөй жаратып, адамдар ошол суунун жетишсиздигинен жан берүүдө. Биз Алла Таала берген, Алла Тааланын берилген биздин байлыкты, же болбосо ошолор тарабынан Алла Таала тарабынан бизге болгон бейиштин төрүндөгү жерде өз колубуздан талкуулап турабыз, бул чоң зыян. Эгерде ошол депутаттар өкүлдөрү жана мыйзамды кабыл алып, ошол мыйзамга өкмөт тарабынан, президент тарабынан колдоо болсо, бул мамлекеттин чоң чыктынчылыгы дегенде деле туура келет да. Албетте, мен ойлойм жана үмүттөнөм, жалпы мекендештерим сыяктуу, жогору айтылган үмүттөнөм, бул мыйзам кабыл алынбайт жана мөңгүлөр көздүн карайында сакталат деген ишеничтемин. Мен кошумчалап кетейин. Сиздин оңуңузга кошулам. Мен кошумчалап кетейин. Акыркы күндөрү ушул элдин көйгөйү мына биздин Фунтөрдөгү Центрагол компаниясынын кызыкчылыгын ойлоп атышат да көбүнчө. Бирок мен биздин жогорку кеңештин депутаттарына кайрылып кетер элем. Урматтуу депутаттар, ушул мыйзамды кабыл албаганга тезирээк ушуну элдин көйгөйүн чечип, ушул мыйзамды кабыл албаса, өзүбүздүн байлыгыбызды, өзүбүздүн ушул баягы мөңгүбүздү сактап калсак деген ой. Булар мен ойлойм да, булар азыр Центрагол компаниясына адвокат болуп алышты да, бийликтин өкүлдөрү. Адвокат эле да, бар ушул уруксат беришибиз керек. Бул болбосо дейт, астынан казганга көп каражат керек. Эгер шахта кылып казган болсо көп каражат керек, мөңгүнү ачкан болсо булар оңой. Алардын кантип каражат таап, кантип казат, аны менен Кыргызстан иши эмне? Биз кайтып өзүнүн жаратылышты сактабай, алардын пайдасы үчүн биз чуркап атабыз. Алардан түшкөн пайда жок негизичи. Канча жылдан бери казгандан Кыргызстанга пайда деле жок дагы. Кайтып экология башка бардыгына зыян. Бизге эле эмес, бүтүндөй центральный Орто Азияга зыян келип атат дагы. Биздикилер ага жөн эле адвокат болуп, ошолордун астын тосушуп, булар кыйналып атат экен. Жон казыштан деп. Кыйналып атса, көп каражат кете турган болсо казбай коюшсун. Бизге кереги жок ал нерсе. Кече күнкү жанагы тегерек стол болбоду, ошол эле мезгилде жанагы Назаров деген чыгып айтат, бүгүнкү күнгө чейин ошол Давыдов менен Лысый мөңгүсүндө уже 80% казылып калды дейт. Ошол казылган, буга чейин эле казылып, азыр 20% гана калды дейт. 20%-ына гана уруксат берип атабыз, калган мөңгүгө тийбейбиз дейт. Булар ошол эле 20% менен жолду ачып алып, калган мөңгүлөргө дагы кол салышы мүмкүн да. Эми ушундай эле 80 жок болгон 80% жок. Ага ким деген жооп берет, мисалы 80%. Бирок ошондо эле менин оюмча дейм, баарыбызга эле суроо, азыр бизден эмнегедир азыр талкуу кылды да, бирөө көтөрүп чыктыбы, ушуга чейин изилденген канча процент чындап мөңгү казылган. Азыр биз талкуулап атканда ошол мөңгүлөр азыр да казылып жатат күнү түнүч. Ошону изилдеген бир комиссия барбы ошону? Бул боюнча эми толук баягы интернеттен окуп калган, жана кечеги немеден кийин өйдө кичине маалыматты окуп калдым.
бул мыйзам кабыл алыш керек болот. Булардын максаты мыйзам кабыл алыш керек. Мыйзам кабыл алып, мурунку бүгүнкү күнгө чейинки болгон баягы 80% дагы булар жол ачып алсак, ошону жаап алсак деген ойбу. Эми биз үчүн өтө караңгы иш. Бирок негизги максат ошол эле болуп калды окшойт деп ойлойм да. Менин жеке оюм. Бул Бирок биз каршы турушубуз керек. Эми 20%ды ачып алгандан кийин бул уже биздин мөңгүлөргө кол салуу уже башталды. Демек, ошол 80%ды ачкан, ошол ишти баштагандар дагы мен ойлойм жоопко тартылыш керек. азыр Кыргызстанда завод, фабрика, башка бардык нерселер сатылып, түгөп, кемдерден бүтүрүп, эми мөңгүнү сатышка келди. Бул жөн эле уруксат берели деген эле, бул сатайлы деген эле да. Эмжесе, бул определенный бир топтогу адамдардын байыш үчүн эле. Ал уже чечилген деген. Бул чечилген деген. Жөн эле. Жөн эле эл көзүнө эле ошол мыйзам чыгаралы тияк бияк деп. А так булар уже акчасын алып алган, көп адам ушул эртеңки келечегин, баласы небересинин ырыскысын кыйып, ошолор өзүнүн эмес туугандарын бардыгына ошо зыян кылып атканды бир күндүк байып алалы деген үмүттө кылышып атат. Бул нерсечи нагыл эле элге көрүнтүп эле ушуну уруксат берип койгула деген, жөн эле биз акчасын алып койдук эле, силер уруксат берип койгула деген сөз болду. Мен да ошол ойго толук терең кошпойм, анткени менин оюмча, мен жеке оюмду айтайын, жеке оюм боюнча жана 80%, 100% дегенди эч ким изилдеген эмес, эч кандай тастыкталган факт жок. Менин оюмча андан көп басылган болуш керек. Азыр жөн эле ошо бир кишинин көтөрүп чыкканы үчүн ошол талкууда да. Анан жанагы айтып кеткен оюм боюнча азыр деле мисалы күнтөрдө иштеген туугандарыбыз бар, досторубуз бар, күн түн круглосуточно 5 этаж үйдө болгон машинелер менен иштешет. Менин оюмча азыркы учурда деле ал процесс жүрүп жатат. Бул жөн гана талкууга салып бир жерден эле бир кишинин ою талкууга салынып калып, азыр эл билип калды да. Билбегени азыр Нургүл эже туура айтып атат. Жанагы өткөндөрдү кошо жаап коюш үчүн азыр ошо законду кабыл алып, мына закон менен биз туура эле касканбыз деген ойго келебиз деген ой болуш керек да. Биздикилер, мен ойлойм да, бул ушул алтындан пайда көргүчө ошол экологияга келтирген зыянга чоң көптөгөн штрафты салганда эле ошолордун пайдасы чыкмак да. Булар мамлекетти ойлогон жок. Бул ошол тигилерге адвокат болушуп, өздөрүнүн алган акчасына отработка кылышып атат деп ойлойм. Мен ачык эле айтыш керек бул нерсени. Ар кимди бекитип, мөңгү уруксат берим дейли, о саткан уруксат бергиле деген эле келип атат, беттерин талкай айтышып алды. Жакында Тажикстанда дагы ушундай жыйналыш болуптур, биздин Орто Азия өлкөсүндө чогулуш. Анан ошондон мен өзүм окуп калдым. Биздин ушул мөңгү боюнча маселени ортого коюшуп, Орто Азия бүт баары ушуну сактап калайлы деген тема менен сөздү козгосо, биздин эмнегедир бийликтер ушуга жакшы көңүл бурбай атат деген наразычылыктарды окудум да. Демек, бул өзүбүздүн келечегибизди ойлобогонго деп кайдыгерлик кароо деп ойлойбуз. Негизи Кыргызстанда мөңгү боюнча, мөңгү изилдөө боюнча адистер жетишсиз. Эң биринчи кезекте. Экинчиден, Кумтөр боюнча кеп козголду. Мен жеке билишимче окуган маалыматтарым боюнча Кумтөрдөн казылып алган алтындын кээри 75% сыртка чыгат. 15% гана биздин мекенде калат, анын ичинен салыкка жана иштеген эмгекчилердин эмгек акысын бергенге. Анын алтынды бөлүп алуудагы чыккан зыяндуу заттарды төккөндөгү жаратылышка келтирген зыяны тууралуу эч ким ойлогон да жок. Ошол зыян экенин айтып, ошол элге жашырган үчүн бир азаматыбызды темир жолго тартып отурат. Бул мөңгү темасына азыр козголгону менимче жөн гана элди дүрбөлөңгө салып, элде бир башаламандыкка алып келип, өздөрүнүн мыйзамдарын кабыл алып, жана жогоруда эжекеж айтып кеткендей өткөн талканып калган нерселердин ордун толуктап алуу, сырттан алган акчалардын актоо гана болуп калдыгы деген пикирде. Себеби мөңгү боюнча атайын адистерибиз, жетиштүүлүк адистерибиз болгондо, бул жолго башмак эмес. Аны далилдеп, мыйзамдуу түрдө тактап чыгып алып туруп, анан кийин элге айтмакта. Бул негизи жогору жактан чечилген, жана толкунбай калган жогору жактан чечилген, жана акчаларын алып коюшкан, анан жөн гана мыйзам жөнүндө өскөн штат, ошол эл силер мыйзам менен башкарабыз деген
силер алаксыз туруп алат биз биякта бүтүрүп алабыз. Жеп алган акчаларыбызды закондоштуруп бергиле. мыйзамдаштырып алалы деген Мыйзамдаштырып бергиле. эгер мен бул балким каттуу айтсам алдын кечирим сурайм, биздин азыркы парламентте отурган депутаттардын дээрлик бардыгы кыргызга күйлөгөндөр го деген пикир кетет да. Себеби ар бир кыргызстанга күлгөн, Кыргызстандын келечегине кайдыгер болгон, Кыргызстан үчүн кам көргөн ар бир инсан мөңгүнүн сатылышына же болбосо зыяндуу заттар менен экологиялык жактан Кыргызстандын жаратылышына зыян келтирүүгө кайдыгер болгон ар бир инсан бул мыйзамга кол койбойт же колдобойт, бул мыйзам көтөрүп чыкпайт деген пикирдемин да. Мындан башка, жанактар менен айтып кеткендей, мындан башка чечүүчү көйгөйлөрдү чечүү боюнча ала турган мыйзамдар, карала турган жумуштар толуп турат. Эмне үчүн анын бетин да карабайт? Эмне үчүн ушул күнгө чейин мөңгү темасында 91-жылы башталган, 92-жылдары башталган болсо, бул алтын кени боюнча талаш тартыш. Ошол жылдан бери ошол мөңгү темасы козголгон эмес. Ага чейинки талкаланган мөңгүлөр үчүн. 92-90. Бул темалар козголгон эмес да. Азыр кайсы бир жыйылган акчаларды актоо үчүн дейбизби, элди дүрбөлөңгө салып, башка өздөрүнө тиешүү нерселерди бүтүрүш үчүн дейбизби, билбейм, башка бир себептер болушу мүмкүн да. Бул мөңгү темасы азыр чыгаруу жок шоу. Арнайы эле бул нерсе болуп келди. Элдин кайдыгерлиги жогору, элдин кайдыгерлигинин натыйжасында биздин күйлөрүбүз алыктуу карабар жасабайт деген пикир. Мекендештерге кайрылат деп, эгер сиз келечек Кыргызстандын жаратылышынын жана келечек муулдардын келечегине кайдыгер карабасак, анда биз бекем болушубуз керек. Сөз жүзүндө эмес, иш жүзүндө бекем болушубуз керек. Баардыгы айта берет, сүйлөгөндө аябай кооз сүйлөп, жазганда кооз жазгандар толуп турат. А ошо жумушту аткара келгенде эч кимди таппай калабыз. Мына канчадан азаматтарыбыз ушул Кыргызстандын келечеги үчүн жардам көрсөткен азаматтарыбызды бир-бирден жанагы жомок бар го, 9 уулга бирден чөпөк берип сындыр деген. Баарыбыз чачыладык, бирден сындырып койду. Эгер ошол азаматтарыбыз амбицияны, жеке амбицияларын четке кагып, башын жүзүнө бириктирсе, аябай жакшы болмок. Биз азыр оппозиция деген жок. Жок оппозиция. Жок, аны жасалма оппозиция болушу мүмкүн. Чыныгы оппозиция деген аны жок. Эгер оппозициялар биригип, бирдиктүү бир күчкө, билекке толгондо, мындай бизде мындай нерселер болмойбуз да. Эми ушул өзүбүздүн келечегибизге, балдарыбыздын келечегине балта чаап атабыз да, негизи. Биздин келечек эгерде мөңгүнү булсак, демек биз бир эле кыргыздардын эмес, Орто Азиянын келечегине зыян келтирип атабыз. Албетте. Ушул азыркы көптөн бери унчуп кое турган өзүбүздүн карындашыбыз Жамал мырзага сөз берип койсоңуз. Өзүңүз оюңуз. Кыргызстандын өзү мактанып айта турган бир гана бул табияты болчу. Эгер биз ошол табиятыбызды дагы сатып акчага баалай турган болсок, бул агам айтып кеткендей, аска зоолор талалар элибиздин жаны менен барабар. Биз деген өзүбүздүн жаныбызды өзүбүз кыйдык деген сөз да бул деген. Бул мөңгүнү сатуу, өзүбүздүн гендерди сатуу деген өзүбүздүн келечекке өзүбүз балта чаап эле атабыз деген сөз. Ошондуктан каршыбыз. Ар бирибиз оюбузду айтышыбыз керек, мекен үчүн күйүшүбүз керек. Мен күйбөсөм, башка күйбөсө, сиздер күйбөсөңүздөр, анда барып Кыргызстан жок болуп кетиши да мүмкүн да. Азыр толгон токой экономикасы өнүккөн өлкөлөрдө өздөрүнүн системасын иштетип аткандар бар. Ал эми алардын алдында Кыргызстан кымындай болгон үчүн жөн эле жок болуп кетиши мүмкүн. Ошондуктан биригип, өзүбүздүн оюбузду айтып, өзүбүздүн гендерибизди сактап калып, келечегибиз үчүн кайдыгер болбошубуз керек деп айтып кетем. Батоюңузга анда сөздүн жыйынтыгында ар бириңиздер бир экиден сөз кайрылуу болобу, жеткире турган сөздөрүңүздөрдү айтып кетсеңиздер, сизден баштасак. Мен урматтуу мекендештер, дагы эле ушул урматтуу Жогорку Кеңештин депутаттары, сиздерге кайрылат элем. Биздин ушул мөңгү боюнча мыйзамды туура жагына чечим кабыл алып, биздин ушул келечекти сактап калсак, келечектеги биздин ушуну суранып кетем, негизги оюм ушул. Мен урматтуу кыргыз элинин төбөлдөрү, депутаттар, силер элдин эл өкүлү деп коесуңар, элден чыккансыңар, эл силерге ишенип шайлаган. Ошон үчүн акчаны байыштын башка жолуну эл тандагыла дагы келечектеги кыргыздын келечегине зыян кылып балта чаппай,
ошону 5-10 сомго кызыкпай ушул силерден суранарым ушул мөңгү тууралуу мыйзамды кабыл кылбай эле койсоңор деп ошону суранат элем да силерден. Мен дагы биздин ушул мыйзамды кабыл алам деп ушуну ортого салган адамдарга жеке өзүмдүн атымдан да кайрылуум. 1 минутка гана мынтип ойлонуп көрүшсүн да. Булар да бизде алыста жүрүп, ушул нерсени ойлонуп аткандан кийин ошол мекенде жашап, ошол жердин суусун, тузун ичип атып, алар да 1 минут гана ойлонуп көрсүн да. Биз сатсак эртеңки күнүбүзгө кандай болот? Алар утурумдук байлык топтоп алышы мүмкүн, алар үчүн проблема болушу мүмкүн эмес. Бирок келечектеги жаштар үчүн бул эң чоң мындай жоготуу көйгөй болуп эсептелет. Ошон үчүн бул сөзүбүз мүмкүн жететтир, жетпейдир, бирок суранарым 1 гана минут ар бир кыргыз адам дагы ойлонуп көрсүн ушул жөнүндө. Жаратылыш даяр берген нерсени дагы жок кылуу бул эң чоң чыккынчылык. Ар бир адамга, кыргыздарга айтарым, ойгонуп ушул теманы жөн гана сөз боюнча калтырбай, иш жүзүнө ашырып, баарыбыз каршы чыксак деп ойлойм. Биз келечекте таш менен урсак, алар бизди забрекмен тосуп алат. Турган сөз. Биздин ата бабаларыбыз бизге ушул керемет кыргыз жерине калтырып, кереметтүү жаратылышыбызды тартуу эткен, жана ошону көздүн кырайында сактап, хан жанын берип сактап калган мекенибизди бир учкана акчага сатып ийбей, намыска бек болду. Коёнду камыш өлтүрөт, элди намыс өлтүрөт дейт, урматтуу эл өкүлдөрү. Сиздерге дагы жана мыйзамга кол кое турган бийлик өкүлдөрүнө дагы кайрылуу, жалпы мекендештер кайдыгер эмес, бул пикирге кошот деген ишеничтемин. Жаратылышты канчалык биз коргосок, жаратылыш ошончолук бизге өз жазасын берет. Биз мөңгү темасы бул жөн гана азыр жогорку кеңешке мыйзам кабыл үчүн шылтоо болушу мүмкүн, бирок мөңгүлөрдү сактап калуу боюнча бирдиктүү билек башка, майжа башка билек бир, жүрөк башка тилек бир дейт. Бир билекке бириксек, баардык өз жолуна туура жолго чечилет деген ишеничтемин. Мекенди жана жаратылышты сактоого кайдыгер карабаңыздар. Мен дагы кайрылып кетемин, урматтуу мекендештерим, ар бирибиз мекенге кайдыгер болбойлу. Себеби эч ким бул дүйнөгө терип түркүп болуп калган эмес. Ошол эле төбөлдөр дагы, хандар дагы, байлар дагы өткөн. Биз дагы өтөбүз. Болгону Абир сотунун алдында ак келечегибизди өткөрүп берели. Ошол үчүн кайдыгер болбойлу дейт. Ассаламу алейкум туугандар. Ушуну менен биздин бүгүнкү көрсөтүүбүз аяктады. Кыргыздар алтыны жок көп коомдор жашап келген, бирок суусу жок жашай албайбыз. Ушуну менен көрсөтүүбүз аяктады. Кийинки жолугушканга чейин жакшы калыңыздар. Ассаламу алейкум мекендештер. Бүгүнкү чогулганыбыздын себеби мөңгү маселеси боюнча Москвадагы мекендештерибиздин Кыргызстанда ушуну кабыл алып жаткан бийликтеги адамдарга, депутаттарга өзүбүздүн кайрылуубузду атап коелу деп чечтик. Кийинки сөзүбүздү Москвадагы эмгектенип келген Толкунбай байкебизге узатсак. Ассаламу алейкум. Урматтуу мекендештер, урматтуу бийликте отурган биздин өзүбүздүн эле туугандар, өзүбүздүн эле жердештер. Кыргыз сураштырып келсе тууган деп баардыгыңар эле сураштырып келсек бири-бирибиз менен тууганбыз, бири-бирибиз менен ага инебиз. Андан кийин ошол туугандар эртеңкини ойлобой, бүгүнкүнү ойлоп, ушу болбогон бир эмени мыйзамды кабыл алабыз деп турабыз. Ошолдо силерде бир кичине акылмандуулук кылып, эртеңкини ойлоп, эртеңки бала чакабыздын келечегин ойлоп, Кыргызстаныбыздын келечегин ойлоп силерден үмүтүм бар. Ошол мыйзамды четке кагып, кабыл албайсыңар деген. Саламатсыздарбы урматтуу мекендештер. Бүгүнкү күндө кыргыз жергебизде эң орчулдуу маселе болуп, көйгөйлүү болуп жаткан бүгүнкү мөңгү маселеси болуп турат. Ушул мөңгү маселесин казуу боюнча мен дагы жогорку кеңештин депутаттарына кайрылып кетер элем. Мыйзамды кабыл албай, ушу өзүбүздүн балдарыбыздын, өзүбүздүн Кыргызстаныбыздын келечегин ойлосоңуздар, ушул келечекте ойлоп кайдыгерлик карабасак деген ойдомун. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештер. Мен Соронбаев Надырбек, ушу Москвада көп жылдан бери эмгектенип жүрөм. Азыркы учурда Кыргызстанда өтө кызуу талкуу жаратып жаткан
биздин ушу мөңгүлөрүбүз сатылуу алдында турган боюнча бир топ талаш тартыштар болуп атат. Ошол боюнча биз чет өлкөдө эмгектенип жүрсөк дагы кайдыгер карабай өзүбүздүн оюбузду билдире кетели деп бүгүн ушу Москвадагы мекендештер чогулганбыз. Биз дагы ушул биздин мөңгүлөрдүн, биздин кен байлыктардын сатылышына каршыбыз. Бул биздин келечегибиздин сатылганы, өзүбүздүн эле гимнибизде айтылгандай ак мөңгүлүү асказоолор талаалар элибиздин жаны менен барабар дегендей, эгерде биздин ак мөңгүлөрүбүз, кен байлыктарыбыз, ушу асказоолорубуз сатылып кете турган болсо, эртеңки күнүбүз кандай болот? Кыргыз элинин келечеги кандай болот? Мен бул боюнча бир Чыңгыз Айтматов атабыздын бир керезин окуп берип кетейин сиздерге. Мөңгү бул Кыргыз элинин эмес, бүтүндөй дүйнөнүн, Борбор Азия элинин маңдайына бүткөн ырыскысы, ынтымактын башаты деп Чыңгыз Айтматов атабыз керес калтырып кеткен. Андан кийин азыркы учурда ошол Ак мөңгү фондунун президенти Рустам Кабылбеков байкебиздин дагы бир жакшы ырсаптары бар. Бул жерде ошол жөнүндө да айта кетейин. Жылдар өтүп, башкы байлык суу болор, суусу бардын көтөргөнү туу болор. Жашоо башы жатат достум тоолордо, суу азайса талаа соолук куу болор. Суу ден соолугу жок элдин караан басып келечеги чуу болор дегендей, ушундай ырсаптар менен биздин улуу аттуу баштуу адамдарыбыз дагы өзүнүн оюн билдирип кеткен. Биз дагы Кыргызстандын келечегине кайдыгер карабай өзүбүздүн каршылыгыбызды билдирип, буйруса биз дагы эртең Кыргызстаныбызга аман эсен барабыз. Ошондо таза абабыздан жутуп, таза суудан ичип, өзүбүздүн кен байлыгыбызды сактап калалы деген ниетте бүгүн чогулуп талкуулап атабыз бул жерде. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир тууганым, урматтуу кыргызстандык мекендешим. Бардык нерсеге кайдыгер карагандан көп нерсеге көңүл кошпой бардык нерсени уктуруп ийдик. Аскасы көк тиреген, аккар жамылган ала тоо кош деп айткым келбейби? Анда мөңгүнүн сатылышына кайдыгер караба, каршы бол. Улууга адил болбосо убара тартат эл карып. Каз өрдөгү конбосо айдын чалкалап көл карап көп адам дейт. Майда баракат нерселерге көңүл бурбай келип, ушундай орчундуу нерселерди өзүнөн өзү көйгөй жаралап, бул чийиленген маселелерге көйгөйлөргө айланды. Керек эле жок дегенде ушул мөңгүнү сактап калууга аракет кылалы. Эгер Кудай берген, Алла Таала тарабынан насип этилген бул мөңгүлөрдү сактап кала алсак, келечек бизди кечирбейт. Мен ойлойм, ар бир Кыргызстандын жараны жана бийлик өкүлдөрү, жана эл өкүлдөрү бул маселеге кайдыгер карабайт. Жана мөңгүнүн сатылышына каршы добуш берет деген терең ишеничтемин. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Мен Курбаналиев Шагырбек Ламидинович. 2003 жылдан бери Москвада эмгектенип жүрөм. Эми мен айтайын деген, мен биринчиден кыргызмын. Бул жерде отурган адамдардын баардыгы кыргыз. Ошол мыйзамды кабыл алып, мөңгү сатам деген биздин бийлик өкүлдөр, жогорку кеңештин депутаттары, баарыбыз деле кыргызбыз. Бирок биз кыргыз экенибизди менен сыймыктанабыз. Кудайга шүгүр. Биз кыргыз экенибизди кантип тасдыктайбыз? Бизди кантип дүйнө жүзү биз кыргыз экенибизди эмне менен бизди тааныйт? Биз бизди кыргыз экенибизди биздин гербибиз, гимнибиз, желегибиз таанып турат. Биздин гербте, эгер билсеңиздер, ала тоодун ошол мөңгүлүү ала тоо тартылган. Гимнибиздин башындагы биринчи куплет дагы ошол мөңгүлүү аркылуу башталат. Айтып кетсем, ак мөңгүлүү асказоолор талаалар элибиздин жаны менен барабар, сансыз кылым ала тоосун мекендеп, сактап келген биздин ата бабаларды. Эми ошол ата бабаларды сактап, ушунча бизге калтырып кеткен мөңгүлөрүбүздү, кен байлыгыбызды, биздин келечегибизди кантип, кайсы бойдо сатабыз деп, бөлүп талкалайбыз деп кантип ойлоп атасың, мен ошого түшүнбөй турам биринчиденчи. Анан эгер ошончолук эле мыйзам кабыл алганыңыздар келип, мыйзам таппай калган болсоңуздар, мен силерге идея айтып коеюн. Мына биз
Москвада жүрүп мигрант болуп жүрүбүз. Азыркы заманда интернет өрчүгөн убак. Биз күнүгө көрүп турабыз, жаңылыктарды Кыргызстанда болуп аткан, Бишкекте, бардык Кыргызстан региондорунда өтө көп жол кырсыктары болуп атат. Авто кырсыктар. Мисалы бир неделянын ичинде эле, бир жуманын ичинде эле 20 ашык биздин жарандарыбыз өтүп кетишти мисалы. Ага ким күнөөлүү, кандай, эмне себептен ушул жолго барып атабыз мисалы, ушундай кейиштүү эмелер болуп атат, окуялар болуп атат. Эмне үчүн? Биринчиден мен жеке оюм, конечно, жанагы праваларды айдоочулук күбөлүктү сатып алышып атат, сатышып атат. Ошону карап, ошол мыйзамды чыгарууга карап, контроль кылгыла ошолорду биринчиден. Масаларды айдап жүргөндөрдү интернеттен күнөө көрүп атабыз. Аларга эч кандай бир мыйзам колдонбойсуңар, эч кандай бир закон колдонбойсуңар. Алар тааныштар аякта болуп кайра чыгып кетип атат эле. Ошонун баарын ошол мыйзамдарды чыгарбайсыңар лучше. Мөңгүнү талкаганга, башкага мен каршымын. Мен тааныган, мен билген, мен кыргызмын деп жүрөгү соккон адамдын баардыгы каршы болуш керек деп ойлойм. Рахмат. Саламатсыңарбы, урматтуу замандаштар. Москвадагы кыргыз мекендештерге кошулуп ушул ойлорго өзүмдүн мөңгүнү казуу боюнча каралып жаткан мыйзамга каршы экенимди билдиргим келет. Биринчиден, жогоруда замандаштарыбыз айтып кеткендей, киминди баардык эки адам айтып кетти. Ошол жерде акыркы строчкасында айтылат. Ата-бабалар сактап келген деген жер бар. Ошол сакталып келген нерсени силер дагы кийинки муңга ата-баба болуп, силер да сакталып калган ошолордон дегендин ордуна сатып атканга бул эң чоң жаңылыштык, эң чоң туура эмес кылып аткан бир иштердин бири деп ойлойм. Ошон үчүн мен үмүттөнөм, мен арабыздан ошол кыргызмын деген, кыргыз үчүн күйгөн адам чыгып ушул мыйзамдын кабыл алышына каршы чыккан бир эки эч болбосо 10го жеткен кыргыз, чыныгы кыргыз чыгып, ушул мыйзамдын кабыл алынышына өз күчүн жумшайт деген ниетте үмүттөнүп, жалпы Москвадагы мекендештердин атынан сиздерге кайрылуу жасайм. Ассаламу алейкум мекендештер. Мен Нурматов Бединович, Мелөкөн Мирактын. Мен кайрылаттым силерге. Мөңгү бул сен жана мен, жалпы кыргызбын. Өзүбүздү өзүбүз жоголтконго каршы болобуз. Бардыгыңар кайдыгер болбой биргеликте иш кылайлы. Мен сөзүмдү мындай сөздөрдөн баштагым келет. Мөңгүлөр Борбор Азия регионундагы нымдуулуктун, ден соолуктун, электр кубаттуулуктун жана ошондой эле саясий туруктуулуктун келгени. Чынында айтканда, атабыздан калган акыл сөздөр бар. Суу бул өмүр булагы деген. Эгерде суу жок болсо, анын баарын ичип салсак, өмүр жемиш өспөйт. Эч кандай табияттын кооздугу жок болот. Ошонун баардыгына мөңгү себеп болуп атпайбы? Суу жок болгондун себеби болот. Биздин ошол суу кооздук болбогондуктан биздин бала чака, неберелер ошол көк шеберди көрбөй калабы. Салкын төрдө ойнобой калабы. Ошондой маселе менен сен макулсуң го мекендеш. Демек биз келечек муундарыбыздын алдында жооптугубуз өтө күчтүү. Мөңгүлөрдү сактайлы замандаш. Саламатсыздарбы замандаштар. Мен Жаңылмырза Жапарова, мекендештер кеткен сөздөргө кошулам. Мамлекеттин байлыгы бул эл. Ал эми элдин байлыгы ошол табият. Ошол ичип аткан суусу, басып жүргөн жери, жашап жаткан коому алардын байлыгы болуп эсептелет. Ар бирибиз мекен бизге эмне кылды деп эмес, биз мекенге эмне кылдык деп жашайлы. Мен сиздерге кайрылат элем. Кыргызстандын келечегине кайдыгер болбосоңуз, сиз дагы жок дегенде мөңгүлөрдү сактап калыштын добуш бериңиз. Сиз дагы каршы чыгыңыз. Ошол мөңгүлөрдүн сактап калышына себеби бул биздин келечегибиз деп айтат элем. Assalamu alaikum, жалпы мекендештер. Улуу кыргыз элим, чынында кыргыз эли улуу эл. Тарыхты жакшы билгендер барыбыз билебиз. Улуулугун кыргыз элден. Улуулугубуз эмнеде азыркы? Кыргыз элибизге Аллах Таала мен берген. Улуу ушул биздин мөңгүлөрдү берген, сууларыбызды берген, жаратылыштыбызды берген. Суу кодексине өзгөртүү эмне себептен киргизип атышат? Өздөрүнүн кылган иштерин
билбей калсын, билгендери мыйзамдаштырылып калсын деп киргизип атат. Биз анын баарына каршыбыз. Мен үмүттөнөм, ар бир кыргыз, мен кыргызмын, мен эл жеримин келечегин ойлойм дегендин баардыгы мөңгүлөрдүн сатылышына каршы деп ойлойм. Себеби элестеткиле, биздин мөңгүлөр бул биздин ак калпагыбыз. Кыргыз ак калпагыбыз менен мөңгүбүз менен сыймыктанабыз. Ак калпагынын чекеси жыртылып, кесилип, башына кийип жүрөсүңбү? Кийбейсиң. Мөңгүңдүн дагы сатылышын каалабайсың деп ойлойм. Ар бир кыргыздын оюнда ушул болуш керек. Төбөлдөргө, депутаттарга, бийлик башындагыларга, президентке кайрылат элем. Ар бир адамдын жүрөгүндө аздыр көптүр иман бар, Аллага болгон үмүт, ишеним бар. Баарыбыздын баражасы ошол болгондон кийин ар бир кылган ишибизге бул дүйнөдөгү баардыгыбыз жооп беребиз. Кичинекей ишпиз, чоң ишпиз, баарыбыз жооп беребиз. Ар ким өзүнүн барар жеринде жооп берерине терең 1 минутта акыл жүгүртүп, ой жүгүрсө, мен ойлойм, мөңгүнүн сатылышына каршы болот деп. Депутаттардын добуш бергенине себепкер болот деп же ойлонсо. Азыр күнүмдүк жыргалчылыкка, байлыкка тунуп калышыбыз мүмкүн. Бул өмүр, бул жашоодогу өмүр. Bir күндүк же 1 сааттык суракка барганда сурайт экен. Ал жакта канча жашадың? Кээ бирөө айтат экен, 1 саат жашадым. Бирөө айтат экен, 1 күн жашадым деп. Ошондой эле бак болот экен. 1 күндүк заманды жашап өткөндө түбөлүк күнөөгө батып жан күйүүчү ишти жасап калбайлы, ойлонгула, этият болгула. Мен үмүттөнөм, туура чечим чыгарабыз жалпыбыз деп. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Мен дагы бүгүнкү айтылып кеткен мөңгүнү сактайбыз деген темага мекендештердин сөзүнө кошулуп кетип элем. Мөңгүнүн сатылышына каршымын.